Бишкектен эмне таптым? Ылайга теңдеш актым. Балалык ароолуктун баардыгын жерге чаптым. Тажадым бу шаарыңдан, күмөнмүн учаарымдан. Көрүнө уттурганым көп болду утаарымдан. Чаңында куру жолдун чачылган шуру болдум, жасалма сезимдердин бир топ жыл кулу болдум. Жалганга эленбеген жан элем, элеңдеген эңсөөлөр таза болчу, көөдөндө тереңдеген. Кыйнадым кылдай жанды, кыялдар жылбай калды. Үйрөндүм кара күчкө жасалма жылмайганды. Үйрөндүм кас болгонду, жибибей таш болгонду, ары жок махабатка темтейип мас болгонду. Үйрөндүм алдаганды, моюнга албаганды, түңүлгөн жүрөгүмө үмүттү жалдаганды. Үйрөндүм арамдыкты, жүрүшкөн сараңдыкты, көөдөнүм жукаргыча уюттум жалаңгытты. Күйүткө чөккөндү да, ичкенди, чеккенди да үйрөттү ушул шаарың, чындыкты тепкенди да. Тешилип баш калканым, жешилип жаткан чагым, табигый жан дүйнөмдүн чыгардым таш талканын. Бири көк, бири жерде шаар жагат кимиңерге, жанчылып тачка түрткөн агамын инилерге. Дүйнөмдүн кулап туусу кетпеди, кулак чуусу көлчүккө айланды, бүт көңүлдүн булак суусу. Ээн эркин талтактайбыз, чолоосуз шалтактайбыз, соодалап жан дүйнөнү намыс же ар таппайбыз. Ичкеним берекесиз, багытым көлөкөсүз, кепичин сүйрөп жүрөт келечек кебетесиз. Каректи кара чалып, кайдадыр барат алып, жарыкты издеп келгем айылдан ала салып. Көрө албай асманымды, көө кылдым жаш жанымды. Ошондо сезсем эмне жарыктан качканымды. Бул шаардын саратаны куйкалайт жараканы, кан какшап сурайм: тагдыр, кайрып бер аласаны. Ал тоолордун ыйык жели, апамдын алаканы.